Барбы Ата Мекендин фабрикасынын жаңагы, а бул Арстанбап Токойдун жаңагы. Бүгүн биз Базар Коргон районунда жаңак фестивалындабыз. Биз болсо бүгүн Базар Коргон шаарынын ар жыл сайын өткөрүлүүчү жаңак фестивалындабыз. Фестивалда берекелүү күз мезгилинин жер жемиштери, кол өнөрчүлүк буюмдарын көрө аласыздар жана көптөгөн жаңактардын түрлөрүнүн көргөзмөсү көрсөтүлүп жатты. Жаңактардын ушунчалык көп түрлөрүнүн бар экенин эч ойлобоптурбуз. Ошол катарында биз да Барбол Ата Мекендик өндүрүштүк фабрикасынын өзүбүздүн өндүрүлүп жаткан продукцияларыбыздан көргөзмөгө көрсөтүп жана ал продукциялар боюнча биз өзүбүздүн маалыматыбызды берип жаттык. Негизи жармаркеде кызыктуу өттү. Жаңы кызыктуу маалыматтарга ээ болуп, башкаларга да кызыктуу маалыматтар менен бөлүшкөнгө жетиштим. Буюрса, сиздер менен кийинки видеолордо көрүшкөнчө кош болуңуздар. Барбол адал, таттуу, дайым жаңы.